Операциясы жок. Эң жакшы метод бул ташты талкалоо, литотрипсия деп коет. Ошондой аппарат азыр бүгүнкү күндө, мынакей, жаңы аппарат коюлду. Орточо эсеп 400 000 доллардык аппарат коюлуп, азыркы кезде биздин жарандарга абдан чоң жардам берилет. То есть ошол түшкөн эле, мисалы алсак, мурун таш менен келип, приступ болуп атып, операцияга даярдап, операцияга чейин обследовать этип, операциядан кийин көпкө чейин жатып калышты. Булар болсо ошо келген күнү эле обследовать этилип, и ошо ташты талкалап, 3-4 сааттан кийин үйлөрүнө кете беришет. Бүгүн бизге дагы бир аппарат коюлду. Бул аппарат бул контакттуу түрдө эмес, дистанционный, мындайча айтканда, дистанттык убакытта, аралыкта ташты талкалоо аппараты. Ошо бүт бөйрөктүн заара таштары баардыгы ушу бизге келет. Ошол моментте оорулардын эң эле ылайыктуусу ошо келгенде эле, керек болсо 1 сантиметр, 2 сантиметрге чейин таштар болсо, жанагы тыгыз, плотность азыраак таштар болсо, аларды бир эле убакытта талкалап, больницага жаткырбай эле, жөн эле талкалап туруп, амбулаторный түрдө чыгарып койсок болот да. Ооруларга да абдан жакшы болуп атат барган сайын. Керек болсо, 70%га чейин ооруларды биз операция кылбай эле ошол таштарды талкалап, анан чыгарып койсок болот.